Кумтөр боюнча мамлекеттик комиссия өз докладын жарыялагандан кийин айрымдараны улутташтырыш керек деп айта баштады. Бирок ошол эле комиссия кумтөрдөгү иштер үзгүлтүккө учурабаш керек деп билдирген болчу. Анткени дүңгүрөө иштеп турган завод фабрикалары өтө деле көп болбогон Кыргызстандын экономикасы үчүн кумтөр алтын кенинин мааниси өтө зор. Эгерде эртең кумтөр иштебей калса, анда пенсиялар, анда айлыктар, социалдык чыгымдар алар түшпөй калат. Ошондуктан бул жерде абдан мындай бюджетке биз көз карандыбызда кумтөргө биздин бюджет абдан көз каранды болуп жатат да бүгүнкү күндө. Үстүздөгү жылдын январь-февраль айларындагы ички дүң өндүрүм 8%га өскөн болсо, анын негизги бөлүгүн кумтөр камсыздаган жана аны эске албаганда Кыргызстан экономикасындагы өсүш болгону 0,5%га гана жеткен деп билдирет адистер. Акыркы талкуулардан кийин Кыргызстанга таандык акциялардын жалпы наркы 3 эсеге төмөндөп кетти. Коомдук ишмер Токтайым Үмүталиеванын айтымында акционерлердин ичинде кыргыз жарандары жок. Бүгүнкү күндө 500 миллион доллардан ылдый төмөн түштүр. Былтыр 1,5 миллион долларлык акциялар бүгүн мынакей 489 ушул бирдеме деген акча түштүр да. Мынтип кете берсе бир 100 миңге чейин деле түшүп калат биздин алтымыздын акциялары. Анан берден бир саясий чечим кабыл алып, тиги инвестор келиптир, бизди көтөрөсүптүр деп бир ортомчусу акчаны алат дагы болбогон итбекер акчага парламентти көндүрүп сатып жибериши мүмкүн. Жашылча жемиштерден бери сырттан ташылып келип калганы азыркы Кыргызстандын кумтөрдү өз алдынча иштетүүгө дарамети жетпей калышы мүмкүн экендигинен кабар берет. Муну айткан эл өкүлү Данияр Тербишалиев талаш тартышты жараткан маселелер мыйзам чегинде тартипке келтирилиши керек дейт. Ушул келишим түзүлүп атканда мыйзам бузуулар менен түзүлгөн бул келишим. Ошонун негизинде биз бардыгын далилдеп туруп, ушу эл аралык сотто далилдеп туруп, биз бул келишимди жокко чыгарганга аракет кылабыз. Жаңы келишимде биздин өзүбүзгө ылайыктуу шарттардын бардыгын туура жазып туруп, элге, коомчулукка билгизип туруп, андан кийин биз өзүбүздүн ишибизди алып барышыбыз керек. Кумтөрдөн башка кендерди дагы мыйзам чегинде жана Кыргызстандын кызыкчылыгында иштетүү керектигин Азамат Акелеев белгилейт. Анын баамында аброю таза эл аралык компанияларды чакырып, сүйлөшүүнү туура жана ачык өткөрүп, мамлекеттин жалпы пайдасы үчүн чечимдер кабыл алынса, экономика өнүгүүгө багыт алат. Мээрим Сырдыбаева, Тимур Сыдыгалиев, Коомдук 1 канал.